Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, достор! Биз Дордойдобуз. Бүгүн 18 апрель 2024-жыл. Ой пикирлерди комментарийде калтыр десем, кой кырккан машинканы тартып көргөзчү деген экенсиздер. Мына азыр машинкаларды жана бүт керектүү нерселерди тартып көргөзөм, достор. Мындай кылып, достор, видео жакса, только лайкты басып колдойбуз, каналга катталганды унутпаңыздар. Рекламалык кызматтын номери 777 84 96 48, достор, менин номерим деген. Бүгүн Дордойдо могу керектүү насос, мына глубинный насос деп коет, анан могу душка койгон насосторду, кой кырккан машинкаларды, могу ара, шуруповерт, дрель, полный тартып көргөзөм сиздерге. Только лайкты басып колдойсуздар. Мынакей, достор, азыр каждый кишиде эле машинеси бар. Машина, машинеде өзү жууган мойкалар, мына мойка деп койчу эле, эмне деп коет, мойка бул. Так, булар канчадан, шеф? Ушудан баштайынчы. Булар 3,5 миң сомдон. 3,5 миң сом. Бул 48 вольт экен, э? Ооба. Фирма эмне деген экен? Фирма. Топ Бест дейт или башка? Ооба, ошол. Эми булар 3,5 миң болсо, буларда гарантия болобу, болбойбу? Жок, буларда гарантия жок, булар жөн эле үйгө домашний да. Домашний, э, хозяйственный. Жакшы. Так, могу араларчы? Бензопилабы? Бензопила. Бензопилалар бул жакта да. Кыргызчасы ара да, туурабы? Ооба. Булар канчадан? Аралардын эң арзаны 4000 сомдон. 4000 сомдон булар бар. 4000 сом. Бештен бар, 5,5, 7,5, жакшылары 9,5га чейин да. Тогуз, 4000ден 9000ге чейин экен, э? Ооба. Жакшы. Булар эми баары Китайда, туурабы? Ооба. Жакшы. Так, баягы чөп кырккан эмне деп койчу эле? Газонокосилкабы? Газонокосилка, электрокосилка. Ой, электрокосилка окшойт, э? Булар электрический косилкалар. Ошол газонокосилкалар кана, бул жакта жокпу азыр пока? Пока азыр жок, эми чыгат, эми чыгат байке. Газонокосилка бар, беки бензиновый косалар эми чыгат. Эми чыгарабыз. Миксер? 3,5дан, 3төн, 6,5дан. 3,5, 3, 6,5. 6,5. Так, азыр поляларга кайсылар иштетилип атат мына глубинный насостордун? Поляларга ар кандай да, могу чоңдору 80диги бар, Чыңгыз аке. Чоңдору 80диги бар. 80? 50лүгүн алышат, 80дигин алышат. 80 болгондо бул канча чукурлуктан тартат, еще напору кандай, баягы чыгарып берет баягы өйдөгө? Булар тегиз, мындай түп жер болсо, 200, 250 метрге чейин түртүп берет да, тегиз 0 градус болсо. 0 градус тегиз жерге. Эгер вертикальный болсо, вертикальный тик болсо, булар 12 метрге түртүп берет. 12 метрге эле, э? Ооба. Так, эң күчтүүсү кайсы ошондо булардын? Эң күчтүүсү ошол 80дик да. Ушул, э? Ооба. Бул канча миң дедиңиз? Булар баасы 9,5 миң сом. 9,5 миң. Монун баасы кандай эми, могу суу чыга турган жер ушу да? Ушул 80дик диаметр. 80дик диаметр. Булар 50лүктөр. 50лүктөр 6000 сомдон. Булар жогоруга 20 метр, 15 метрге түртүп берет экен. Жогоруга 20 вертикальный. 15 метр. Так. Бул жагы 350гө чейин. Глубинный деген ушуларбы негизи? Поливнойлор ушулар да. Поливной, э? Питьевойлору оякта. Питьевойлор башка болуп калабы ошондо? Питьевойлор. Так, монун аты эмне эле? Отбойный молоток. Отбойный молоток, бул канча? Отбойный молотоктор арзаны 9,5, кымбаты 17 миңге чейин. Арзаны 9,5, кымбаты 17 миңге чейин. Так, могул эмне? Бул насос, крокодил насос, поливной насос бул деле. Крокодил поливной насос. Размери могун? Бунуку 40ка 40, 3 40ка 40. киловаттык. 3 киловатт. 32ге 25, 2 киловатт. Бул 9,5 миң сомдон. 9,5 миң. Булар эми баары Китайда, туурабы? А, булар Же Орусияныкы барбы? Жок, булар аттары Орусия болуп келе берет, Россия, Германия болчу, бирок Кытайдан келет баазы. Кытайдан жасалып чыгат да, туурабы? Ооба. Жакшы. Мынакей, баягыларчы, эмне деп коет, сварочный аппараты? Сварочный аппараттардын арзаны 3,5 миң сомдон, кымбаты 38ге чейин да. Контактный, дуговой деп бөлүнөт булар, без газ, кислород, без кислород депчи. Без газ, кислород, без кислород. Эрнис байкенин номерин экранга жазам, достор, чалып туруп сурайсыздар. Башыңызды оорутат чала берипчи. Мынакей, бул аппараттардын баарыны, инструменттердин баарыны. Тартып көргөзсөң, убак өтүп кетет. Мага баягы кой кырккан машинканы көргөзүңүз. Мынакей, машина баягы койдун жүнүн кырккан, койдун жүнүн алган электрический, электро жүн алгыч. Орусчасы эмне деп коет муну? Баранострижка. Баранострижка. Бул дагы китайдык, а? Ооба. Мынакей, бул обычный эле свет. Так, свет күйдү. Мына могул жерде өчүрүп күйгүзгөн ушундай койдун жүнүн алган аппарат. Так, шеф, бул канча экен эми? Мунун баасы 6800 сомдон. 6800. Жакшы. Мунун тиштери барбы, жокпу баягы запаста? Запаста эки тиши бар. Эки тиши бар. Булардын основной тиши өлөт да. Ооба. Ол баягы ошо айтам, магнитиби, щеткасы, а? Ооба. Запас щеткасы экен. Мына булар негизи германский деп келет, баары эле Китайдан чыгат негизи, а? Ооба. Жакшы, мынакей, бул ключ экен, могу май экен. Мына, 6800. А бунусу? Ошо жаңы келген варианттар, батарея иштейт. Деко батареечный. Батарейкасы канчага жетет эми? Бунун бир батарейкасы 2 саат, 2,5 саат иштейт да максимальный. 2,5 саат. 5 саатка жетет. 48 вольт экен. Мына, 4 саатка, эки батарейкасы 4,5 саатка чейин жетет экен, а? Жакшы. Эми булардын основной могу тиши өтпөй калат. Запасындагы баягы бүтүрсө, сизге келсе, тиши барбы, отдельно сатылабы, сатылбайбы? Тишин отдельно сатабыз, тиши постоянно бар. Тиши отдельно бар, а? Комплектке экөө кошуп беребиз. Комплектте экөө бар экен да. Жакшы. Анан кийин могу ураганный баронострижка П 550 ВТ дейт. Гарантия 1 жыл. Мына. Бул жерге жазылыптыр да, 1 жыл да. А негизи гарантия барбы? Гарантия жок, фирма бербейт. Фирма бербейт, а? Бул жерге бирок ошентип жазылып турат. Жакшы. Экрандагы номерлерге чаласыздар, достор. Так, могул эмне деп койчу эле? Генератор. Генератор канча бул? Генератор 19 000 сомдон, 4,5 киловатт. 19 000 сомдон, 4,5 киловатт. Жакшы, бул канча энди бензин жейт же соляркабы? Бензин саатына максимальный 3 литр ичет. Саатына максимальный 3 литр ичет. Жакшы. Бул жерде баягы дойкада аппарат бар, а, дойка? Дойка аппарат деп коебу? Доильный аппарат. Уй сааган аппарат бар. Уй сааган аппарат дагы бар экен, азыр витринада жок, сатылып кетиптир. Ошону чалып туруп сурасаңыздар болот. Биз видеону аяктайбыз, только лайкты басып колдойсуздар. 3000 сомдон үйдө болот да. Мынакей, доильный аппарат. Булар канчадан эже? 46 000. Бул ошондо эки уйду сайт да? Эки уйду сайт экен. Бул флягасы канча литр? 40 литр экен. Так, бул канча фаза менен иштейт? Обычный свет. Обычный светке идет дейт. Ошо болот экен, 46 000. Вот такой дом надо делать. Вот такой поставишь, вот сюда автоматику сухого корма поставишь. А это почем? Вот 36. 36? Да. 36. Тоже китайский же, да? Не, это Турция, брат. Турция. Китайских нету. Турецкий экен мына. Что ты просто возьмешь, воду сольешь, бля, вот это сливается. Жакшы. Полный бар мына. Гитара да бар экен. Жүн кайдабыз Дордойдо.